Мына кечээ телетаймаштарды көрдүңүздөр. Чындыгын айтканда, мен ушул мамлекеттин жараны катары, кайдыгер эмес, азамат катарында карап отуруп, кээ бир жерлеринде уялдым. Бизди студенттер карап отурат, бизди мектептин мугалимдери карап отурат, мектептин окуучулары карап отурат. Сен тийиштиң, мен да тийишем, сен айтпасаң, мен да айтпайт элем. Ушул кишилерге тагдырды тапшырган атабызбы, айланайындар? Сен айтпаганда, мен дагы сеникин айтпайт элем. Мына балдар бар да, азыр бирөө нан көтөрүп чыгат, бирөө алма көтөрүп чыгат үйүнөн, кечинде ойноп атып. «Эй, нандан бөлүшпөйсүңбү?» — десе, «Сен алмадан бөлүш», — дейт. Ошондой эле сөз болду да кечээки таймаш. Андан көрө башка нерсени айтышыбыз керек элебиз, андай деңгээлге түшпөшүбүз керек эле. Билбейм, 12синде, кудай буюрса, мен чыгам. Эми мен азыртан баштап баардык талапкерлерге айтам: мамлекетти башкарууда көз карашың кандай, ушуну айт. Эмне жеп, эмне ичип алганыңды билем мен. Мен көчтү кайда алып барышты билем. Ал көч менин көчүм болот, бирөөнүн көчүн улантпайм мен. Ал көч мына улуу инсандар жолунда деп атат. Ал көч Разаковдун көчү болот, ал көч Жусуп Абдрахмановдун көчү болот, ал көч Абсамат Масалиевдин көчү болот, ал көч Нукура кыргыздын көчү болот, ал көч ыймандын көчү болот, ал көч авирлүктүн көчү болот. Мен башка көчтү каалабайм. Мен мынандай болуп элден жерден куулуп, бир канча азаматтар адилетсиз чет жактарда жүргөндүгү, бир канча азаматтар адилетсиз түрмөдө жаткан көч токтойт. Биринчи буйругум менен адилетсиз камалгандардын баардыгы боштондукка чыгат. Кыргызстанда тартип орнойт. Кыргызстандан башка жака качып жүргөндөр Кыргызстанга келет. Эки күрөк салса дагы, ушул жерге салат. 2 сом тапса дагы, Кыргызстанга салат. Эки ооз сүйлөсө дагы, ушул жерде сүйлөй турган болот. Өз элинен безип, өз элин көрө албай жүргөн биздин азаматтардын баардыгы, кудай кааласа, тишинин кирин соруп, атасына 6000, энесине 2000 рубль жиберип, боздоп жүргөн кыргыздын баары келет, иншалла, ушул жерге. Мен мына көчтү каалайм. Мен урдум, мен каматам, мен уурдадым, мен алып алдым деген көч токтойт, кудай кааласа, ишенип коюңуздар. Менин жолум бирөө гана, бул адилеттүүлүктүн, чындыктын, майтарылбас чындыктын жолу. Мен жалгыз калганмын саясатта. Аны мына Өмүрбек Чиркешевич айтты эле: «Көгөрүп жалгыз калдыңыз, элдин баары макул болду биз менен, сиз көгөрүп туруп атасыз», — деп айтты эле. Мен көгөрүп турсам дагы, 6 жыл чыдадым. Мына башта 40 жылда дечү эле, азыр 6 жылда турмуш көрсөттү чындык Мадумаров тарапта экендигин. Көпчүлүк турган жер же көпчүлүк колдогон жердин баарында чындык боло бербейт, урматтуу абалар. Мен дайым мисал келтирип айтам: эчен не деген пайгамбарлардын баары жалгыз өткөн, не деген азаматтардын баары жалгыз кеткен, эч кимиси бир жакшы сөз уккан эмес. Эмнеге? Себеп чындык ушундай, эч кимге жакпайт. Керекпи, балаңа да жакпайт, атаңа да жакпайт, досуңа да жакпайт. Бул оор чындыкты көтөрүп жүрүш, бул азап чындыкты көтөрүп жүрүш. «Чачыңыз неге агарып кетти?» — дейт. Жыргагандан агарды. Эмнеден агарат? Ушул жөнөкөй нерсени түшүнбөгөндү карап отуруп, ошого кыйналганыңдан агарат. Неге агарат? Биз башка мамлекеттердей боло албай атканыбызга агарат. Неге агарат? Мына Россияда жүргөн, Казакстанда жүргөн биздин азамат жигиттер менен, кыздар менен мен барып жолугушуп көрүп келдим ошолор менен. Ошолор зар какшап атат, ыйлап атат кээлери. Канча балдар төрөлүп, көчөгө ыргытылып атат, канча кыздарыбыз бөтөндөрдүн этегин кармап алып, ыйлаган бойдон кетип баратат сыздап, канчаларыбыз бөтөн жерде кул болуп жүрөт, канчаларыбыз дагы канчага чейин уланат бул? Биз бул жерде алган 2000 сом менен ошолордун тагдырын чаппай эле, айланайындар. Мен 5000 сомду эсептеп көрдүм, 5 жылга 92 тыйындан туура келет экен күнүнө. Бир күкүрт да келбейт экен. Мына биздин баабыз ушул экен. Азыр көпчүлүгү насыя алып отурат, 2000ден берген, 3000ин 15инде алабыз деп. Туурабы? Барбы алгандар ушул жерде? Алгандар башка жака жыйынга кетип баратат азыр. Бул жерде баягы мен айткан жүрөгү тазалар турат. Мына Ноокаттагы окуяны караңыз. Ноокаттагы окуяны караңыздар. Бир талапкер келет экен деп, бүт баарын стадионго киргизип, сыртынан зым менен байлап коюптур. Көрдүңүздөр, бардыңыздар. Интернетте, WhatsApp'та. Өз элине жасаган сый урмат ушулбу? Балдар ызылдап ыйлап атат, суусап атат, суу сурап атат. Ачпай көгөрүп, акимдин орун басары Ноокатта отурат ушу көк жарда. Ушул урмат. Мына Өзгөндү караңыздар. 6000 окуучу окубай, урматтуу келет экен деп. Ошол урматтуу ушул жерде 5 жыл отурду. 5 тыйындык маселе чечтиби? 26 жылдын ичинде Кыргызстанда не деген окуя болду? Ошол азамат бир алты ооз сөз айтканга жарадыбы? Кайдан чыкты? Кайдан бышып жетилип келди? Биз, кыргыздар, эмнеге башка мамлекеттерде жетекчи шайлай албай атабыз? Себеп, алардын жетекчилери чалынып, жыгылып, кайра туруп, бышып, күйүп, тоңуп, анан чыгып атат. Биздикилер жалаң парниктин астынан чыгып келип атат, соксоюп. Аскар Акаевич парашют менен түштү эле. Өзү айткан, мен эмес. Курманбек Салиевич чай ичип отурса эле, көтөрүп алып келип отургузуп койгон экен. Өзү айткан, мен эмес. Андан кийин Отунбаева жалаң жигиттер бир сөзгө келе албай, сиз болуп бериңиз деп кыйнап отургузуп койгон экен. Анан бу киши революцияны ким жасайт, кимде тыйын бар десе, эч кимде болбой калып, менде бар деген үчүн муну алып келип отургузуп койгон экен. Азыр кысып баратат, мен барбайм десем, досум болбой алып келип отургузду дегени. Биз качан жыгылып, мүдүрүлүп, кулап, ыйлап, туруп, сооронуп, күлүп, кайра ыйлап, отко бышып, какталып, музга тоңгон бир азаматты качан тандаганды үйрөнөбүз? Өз пикириң болбосо, өз сөзүң болбосо, эки ооз сөздү кураштырып сүйлөй албасаң, сен кантип жетекчиликке баратасың, айтчы? Тиги киши айтпадыбы? Бул дейт, өзүнүн кылган ишин дагы жакшылап айтып бере албайт деп. Айтып бере албаса, эртең Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Россия, Кытай менен кантип сүйлөшөт? Көрүп атабыз азыркынын сүйлөшкөнүн. Мына Өзбекстанга мыкты жигит келди деп атасыздар. Бизде жокпу мыктылар? Россияда мыкты азамат башкарып атат дейсиздер. Бизде жокпу мыктылар? Көтөрө албай атабыз ошолорду. Неге? Себеп, алардын баягы сиздерди кызыктыра турган акча жок. Ыйман бар, акча жок.